Кандайсыңар, маанайларыңар жакшыбы? Мына бүгүн сиздер менен мен моундай деп ойлоп калдым да, бул акимдик эмес, биз ушул оюнду неме деп ойлоп атам да, ынтымактын, биримдиктин оюну болсунчу, ошентип атайлычы, акимдики деп. Себеби бул жерде айыл өкмөттөрдүн жетекчилери турат, администрациянын кызматкерлери турат бул жерде. Мен ойлойм, ушул биринчи биз ынтымактыкты, биримдикти, ошону биринчи орунга койсок. Анан эми сиздерге баягы ушул жерде жалпы баарыңыздар турасыздар, баягы күчтүү команда, баягы күч атасын тааныбайт дейт. Ушул жерде турган жигиттер, мен силерде ишеничим чоң. Бул эле жерде эмес, биздин Чүй районунда эмес, областтык, республикалык деңгээлде көрсөтө турган эр азаматтар турат деген ишеничим бар. Ушул биздин бүгүнкү өткөзүп аткан кубогубуз ошол республикалык деңгээлге жетсин деген ниет менен өткөзөлү. Ушул ниетибиз бизде ушул жерде канча команда болсо, ошол команданын ынтымактыгы, биримдиги, Чүй районубуздун ынтымагы үчүн ойнолсун деген ниетибиз бар. Уюштуруучу федерациянын эмеси калыс бар да, калыс ошол уюштуруп, бул акыркысы болбойт, кудай буюрса. Буга демөөрчүлөр да тапканга аракет кылабыз, дагы бир жакшы оюндарды уюштурганга аракет кылабыз. Анан эми силер ынтымакта жакшы оюн көрсөтүп бергиле. Ооруп калгансызбы? Ооруганга карабай көк бөрү ойнойсуңар, э? Жумабек, айтсаңар, айыл өкмөттөр аралык оюндар силерде канчанчы ирет өтүп атат? Мен кичинекей кезде көп эле өтүп эле жүрчү, анан эстафета оюн болбой калды ошол. Көптөн бери боло элек экен да. Көптөн бери болду. Азыр жаңы жетекчиңер Калыс мырза уюштуруп аткан окшойт бул оюнду, э? Кандай экен айыл өкмөттөр аралык ойногон? Айыл өкмөттөр жакшы, буюрса, жакшы болуп атат оюндар. Баары бири бири менен ынтымакка келишип, бири бирин мындай баягы эле бир эле калыс байкенин эмесине түшө бербей, күч боло бербей, баары бири бирин аттап издеп, мындай Чүй Токмоктун атын кичине чыгаралы деп. Жакын арада Нооруз келет, Ноорузга даярданалы да. Максат Ноорузбу же алдыда баягы Эми алдыда оюндарга айыл өкмөттөр аралык республикалык чемпионат бар да, ошого даярдануубу бул? Эми ошого жакшы команда чыгарып, жакшы балдарды чыгарып, ошого даярданып да. Негизи баягы кыялыңызбы чоң бир клубда ойнош? Ооба. Кайсы клубда ойногуңуз келет? Сары Өзөнгө. Сары Өзөндө жакшы экен. Анда ийгиликтерди каалайбыз, алдыда Сары Өзөн командасынан көрөлү сиздерди. Силерге да ийгилик. Рахмат. Жомотой, саламатсыңарбы? Саламатчылык, кандайсыз? Жакшыбыз. Баягы үч голдун авторусуз. Оюн талаасы сиздер үчүн кандай өттү? Оюн жакшы болду. Күчтүүсү жеңди. Жаңы бизден күчтүүлүк кылып койду. Оюн жакшы өттү. Негизи бул оюнга даярданып, тренировка кылып чыктыңарбы? Эми бир оюн кылганбыз. Бир тренировка кылдык. Айылда? Эми айыл өкмөт. Жакшы балдар, жакшы аттар чогулуп. Тренировка кылып дайынданып келгенбиз. Анан баягы атаандаш болуп жүргөн команда менен буга чейин деле ойноп жүргөнсүңөр да? Ооба, буга чейин деле ойногонбуз. Утулчук, утчук. Жакшы оюндар өтчү буга чейин деле. Бүгүн да жакшы оюн болду. Анан баягы ал команда эмнеси үчүн жеңип алды деп ойлойсуз? Оюнчулар көбүрөөк болуп калды го, лигада ойноп жүргөн балдар. Биз жактан көбүнчө ошо Дөңарктан лигада ойноп жүргөн балдар көп. Командада ойноп жүргөн. Анан аттардан дагы алар да мыкты болду окшойт. Аттар да дайындыгы жакшы экен. Артыкчылыгы ошол болуш керек. Ооба. Баягы бир финалдагы оюнду көргөндөй эле болдук да, мындай. Аракет кылып. 3-3 болуп, анан кийин Ооба, ойлогонбуз дагы гол салабыз деп, бирок сала албай калдык. Үч голдон кийин. Жакшы экен. Анда үчүнчү орунга эми азыр алдыда ойнойсуңар. Ийгиликтер болсун. Чоң рахмат сизге. Рахмат.